Oğlum kim? Uranın kim? Manas. Üzül göndü ulanan kim? Manas. Çatılgandı cinan kim? Manas. Uludun kim? Uranın kim? Manas. Üzül göndü ulanan kim? Manas. Çatılgandı cinan kim? Manas. Hurmatlı Kırgızstandıktar, biz bugün Айтулу көптөгөн манаштардын мекени делген Аксу райондо Манастан интеллектуалдык теле таймашынын райондук турун ийгиликтүү жыйынтыктадык. Бүгүнкү таймашка 40га жакын мектептин окуучулары катышып, жакшы деңгээлде оюн көрсөтүлдү. Кайрадан кийинки райондон амандашканча, сак саламатта эсен туруңуздар.